Ажыга барууну каалагандар бүгүндөн тартып медициналык кароодон өтүп, атайын эмдөөлөрдү алуулары кажет. Бул өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрлигинин жана Сауд Арабиянын койгон талаптарынын бири. Ага ылайык ажыга баруучулардын баары өзүнүн ден соолугун алдын ала көзөмөлдөйт. Учурда Ош шаарынан 446 атуул зыяратка барууну кааласа, баары медициналык текшерүүгө келишкен. Алардын арасында 9 ажы башчысы дагы бар. Эмдөөгө негизинен бардык ажыга баруучулардын негизги бөлүгү келип бүтүштү. Анан калгандары эртең саат 12 чейин алат. Айрым ажылар сапарда болуп калышы мүмкүн, ошолордон башкалары бүгүн эртең алып бүтүшөт. Негизинен эмдөөгө эч ким каршы эмес, толук эле алып атышат. Биздин ажы башчылар дагы 9 ажы башчы болгон болсо, ажы башчылар дагы бүгүн алып бүтүштү бар жок. Айрым дин кызматкерлери буга чейин балдарын эмдөөгө каршы чыгып келишкен менен бул жолку эмдөөдөн баш тарта алышпайт. Анткени талапты аткарбагандар Сауд Арабиясына зыярат кылууга киргизилбейт. Эл аралык саламаттык мыйзамы ушундай. Иншалла мына хажга тайяргарлык кылдык. Буюрса келинчегим экөөбүз ажыга барууну ниет кылып, бардык керектүү документтерди тапшырып койдук. Акчаны да төлөп, эми эмдөөдөн өтсөк сертификаттар берилет экен. Андан кийин атайын окуулардан өтүп, самолетко чыгуу күнүн күтүп гана отурабыз. Ниет кылганбыз. Быйылкы жылы Ош облусунан 1798 атуу Меккеге барып зыярат кылууну көздөп турса, жалпы өлкөдөн 4585 адам каттоодон өтүп документтерин тапшырышкан. Башка өлкөлөрдөн да болуп ажылык сапарда Мекке жана Медина шаарларында 2,5 миллиондун тегерегиндеги жарандар сыйынууга барышат. Андыктан бул учур ар кандай илдеттерди пайда кылып, бири биринен оорулар жугуусу ыктымал. Алдын ала алынган эмдөөлөр зыярат кылуучуларды ар кандай илдеттен сактайт. Өзбекстандан 13 миң адам, Казакстандан 10 миң адам жана ошондой эле башка мусулман өлкөлөрүдөн барып барды болуп 2,5 миллионго жакын адам. Ал жерде ушунчалык адам көптүгүнө байланыштуу ошол жана Сауд Арабиясы саламат сактоо министрлиги ошол жерде мээнин сезгенишине жана медицинада менингит деп коет оору көбөйүп кетпешин жана сасыктоонун алдын алуу боюнча сөзсүз түрдө бул эмдөөдөн өтүш керек. Бул эл аралык талап болуп эсептелет да. Бир айлык ажылык учурунда өлкө тургундарын Кыргызстандын дарыгерлери көзөмөлгө алышат. Ал үчүн сынактын негизинде ар түрдүү багыттагы 13 дарыгер азыртадан тандалып алынды. Алар дин башкармалыгынын эсебинен ажылык сапарга акысыз барышат. Анын ичинен үчөөгө эпидемиолог врачтар, 10 клинисттер. Азыркы мезгилде врачтардын баардыгы даярданып жатышат. Ошол биздин зыяратчыларга ал жерде керектелүүчү дары дармектердин баардыгын даярдап жатышат. Биздин ошол медицина жагынан тейлөө боюнча биздин медициналык кызматкерлер ошол Мекке Мединада биздин жарандар менен чогуу болушуп ошол бир айдын аралыгында ал жерде эгерде ооруп кала турган болсо аларга ошол жерде жардам беришет. Зыяратчылар ажылык сапарга 6 августтан тартып уча баштайт. Ага чейин дагы бир ай аларга окутуулар жүргүзүлүп, атайын кийимдер тиктирилет. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Прим жаңылыктары.